Мен Асанова Айжамал. Жалпы республикалык тестирлөөдөн 175 балл алдым. ЖРТга даярдануу учурунда мен эталон курсунда окугам. А точкам 138 балл болгон, ал эми Б точкам чыныгы ЖРТда 175 балл алгам. Азыркы учурда Кыргыз Түрк Манас университетинин коммуникация факультетинин журналистика бөлүмүндө биринчи курска отурдум. Курстан мага негизинен агайлардын алтын сертификат алганы бул курска окуума 100% гарантия бере алды. Андан кийин платформанын ичи, ал платформадан каалаган учурунда каалаган сабактарыңды көрө аласың. Ошонусу менен эталон курсу мени өзүнө тартып алган. Башка курстарда окугам, буга чейин эки же үч курстан окудум, бирок алардан айырмаланып эталон курсунун мага сабактары жакты, платформанын ичи, өздөрү айтып өткөндөй эле, платформанын ичи жакты. Анан сабактарды каалаган учуруңда кайталап көрсө болот, ушул жакшы мүмкүнчүлүк болду. Эталон курсун негизги быйылкы 10-, 11-класстардын баардыгына сунуштайм. Эң негизгиси, алтын сертификат алгысы келген же болбосо 190, 200 баллдан өйдө алгысы келген абитуриенттердин, 10-класстардын баардыгына сунуштайм. Бул курска келген адам 100% болбосо дагы 90% сөзсүз түрдө өкүнбөйт. Мен өзүмдөн мисал катары алсам, эч кандай өкүнгөн жокмун. Акчам деле кетти, бирок ал акчаны эталон курсу актап бере алды.